Мына бүгүн орозонун үчтөн эки бөлүгүн коштошуп атабыз, 20 күнү бүттү. Урматтуу бир туугандар, мына бүгүн түндөн баштап акыркы 10 түнүнө кирдик. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ушул акыркы 10 түнүнө келгенде, Айша энебиз айтат, ушундай белим бек бууйт эле дейт. Ычкырык деп илгерки адамдар билет, ычкырыгым бекем бууйт эле дейт. Түнүн тирилтет эле, үй бүлөсүн ойготот эле дейт. «Эй, Фатима, тур! Эй, Айша, тур! Эй, Али, тур!» деп өзүнө байланыштуу үй бүлөлөрүн ойготуп, ибадатка буйруйт эле дейт. Урматтуу бир туугандарыбыз, ошондо акыркы 10 күндүккө келатабыз. Ушул 10 күндүн ичинен, акыркы 10 күндүн ичинен Кадыр түндү издегиле деген. Акыркы 10 күндүн так түндөрүнөн издегиле деген. Бүгүн мына 21-түндө ушу туруп атабыз. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыздын ниеттерибизди кабыл кылсын. Анан кыямат күнү, бир туугандар, ушул жерге келип канчалаган намаздарды окудук, канчалаган хатым курандарды кылдык, сооптуу иштерди кылып атабыз. Иншалла, намаздарыбызга бекем бололу. Кыямат күнү адам эң биринчи сурала турган нерсеси бул намаз экен. Намазы толук болсо, башка нерсеси да толук болот. Урматтуу бир туугандар, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга бир күнү адамдар келип, эртең менен баңдатта уктап калган киши жөнүндө айтып калышканда, Пайгамбарыбыз ушундай деген бир адамды сестенте турган сөзүн айткан: «Ошол кишинин кулагына шайтан заара кылып койду» деген. Урматтуу бир туугандар, бул нерсени кийинки хадис аалымдары ушундай дейт: Пайгамбарыбыздын «заара кылып койду» деген сөзүнө эртең менен баамдатка ушинтип кеч ошого кайдыгер мамиле кылып уктап калган кишинин шайтан кулагына заара кылып койду дегени шайтан аны шылдыңдады деген сөзү дейт. Биз тирүүлүктө адамдар ушу бир душман күтүп алсак, ошого шылдың болгонду жакшы көрбөйбүз. Жаман ачка болуп өлгөн атсак да, душманым билбесе дейбиз. Көчөдөн ушундай бир жаман күн көрүп атсак дагы, душманыбызга билгизбегенге аракет кылабыз, ошонун сүйүнүшүн каалабайбыз. Бирок иннаху лакум адуввун мубин, шайтан силердин эң чоң душманыңар деп Алла Таала бизге белгилеп койгон шайтанга күндө шылдың болбойлу. Урматтуу бир туугандар, баамдатта уктап калган киши шайтанга шылдың болот дегендик дейт кээ бир аалымдарыбыз. Кээ бир аалымдардын көз карашы, кулагына заара кылып коюптур деген сөзү кулагы ажатканага айланып калган, шайтандын ажатканасына чыныгы айланып калган киши дейт. Дагы бир аалымдар Пайгамбарыбыздын ушул хадисин айтат: ошондой күндө баамдатта атайлап кайдыгер мамиле кылып, эртең менен жатаарда эле ниети «баамдат эртең менен 9да, 10до турам» деп ушинтип ниет кылып алган киши дейт. Ал кишинин кулагын Алла Таала акыйкаттарды укпай турган кылып коет. Акыйкат айтып атсаң деле баары бир дейт, жүрөктөрүн кулпулап коет, көздөрүн акыйкатты көрүп көргөзбөй коет дейт. Араларыбызда адамдарды көрүп жүрөбүз го, «Э» деп Кудайды таанып атсаң деле башка нерсени ойлонуп отурган канчалаган адамдар бар, көрдүңүздөр. Көз ушундай дүлөй болуп кала турган болсо, жүрөк кулпуланып калгандан Кудай сактасын. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбызга Кудайым кайгы бербесин. Мына Рамазанда бүгүн Кадыр түн да болушу мүмкүн. Мына 10 күндүгүнө кирип атып, баардыгыбыз бир дуа кылалы, Алла Таала кайгыдан сактасын. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Таарраф илаллахи фирраха я'рифка фишшидда». Ибн Аббас радияллаху анхуга: «Эй, жигитче, сен проблемаң жок учурда, мүшкүлдүгүң жок учурда Алла Таалага тааныл, Алла Тааланы эсте, Аллага ибадат кыл, зикир кыл. Сен кыйынчылыкка түшкөндө Алла Таала сени таанысын, Алла Таала сени эстесин», — дейт. Урматтуу бир тууган, ар бирибизде кайгы жок учурларда, проблема жок учурларда Алла Таалага көп дуба кылалы. Ошо дубалар, иншалла, чөнтөгүбүз акчага толуп турганда, үйдө балдарыбыз биздин сөзүбүздү угуп турганда, аялыбыз күлүп жайнап тосуп алып турганда, досторубуз тегеректеп ичип жүргөндө, улам улам сени кадыр барктап ифтарларга чакырып аткан учурда, астыңда жумшак машинең болгондо, үстүңдө бийик бийик этаж этаж үйлөрүң болуп турган учурларда Алла Таалага дуба кылып, түндөрдү тирүү кармап, «Алла, Аллах» деп, дайыма «Кудай» деп жүрөгөн болсоң, эртең сен кыйынчылыкка калганда Алла Таала сени тааныйт дейт. Бир туугандар, Юнус деген пайгамбар өткөн, билесиздер. Ал кишинин тарыхын баарыбыз угуп жүрөбүз. Ал кишини ушундай деңизден секирген учурларда кит жутуп алат. Кит караңгылык, түн үчүн бир караңгылык дейт. Деңиз өзүнчө бир коркунучтуу караңгылык. Дүйнөдө эң коркунучтуу жаныбар бул кит. Киттин ичинде калган, караңгылыктын караңгылыгынын ичинде калган. Бирок ошол жерде туруп: «Ла илаха илля ант, о Кудайым, сенден башка кудай жок. Субханак, сен баарынан тазасың, сен баарынан улуусуң. Сен бир нерсени кылсаң, туура кыласың, адассаң, мен адашам. Сен бийиксиң, Алла Таала. Инни кунту миназ залимин, мен күнөөкөрлөрдөн болдум, мен заалымдардан болдум, мен ката кылуучулардан болдум», — деген дубаны тынбай ушу жүрөгүнөн окуйт. 40 күн окуганда кит алып келип, анан деңиздин жээгине кусуп кеткен, билесиздер. Ушу дубаны окуп атканда периштелер Алла Таалага: «О Алла, ушу сенин такыба адамың ырахат кезинде да ушул дубаларды окуйт эле», — деп периштелер күбөлүк берген. Урматтуу бир тууган, карасаңыздар, ошондой эле Фираун алейхи лана. Фираун дегенде, заалым дегенде, Фираун көз алдыбызга тартылган ушундай заалым өткөн падыша. Ал киши Муса алейхисаламды кууп баратып, Муса алейхисалам ушундай суудан аман эсен өтүп кетип, артынан кирип сууга чөгүп өлөт. Ошол жерде Кудайга жалынып жалбарат, урматтуу бир тууган. Бирок периштелер: «Эй, ушу жалынып жалбарууларды могу муңкар болгон, ушундай Алладан алыс болгон кишиден угуп атабыз. Бул ырахат кезинде бул оозунан мындай сөздөр чыкпайт эле», — деп күбө берген. Алла Таала дубасын кабыл кылган эмес. Урматтуу бир туугандар, биз да ошого окшоп калбайлы. Туура, Алла Таала кайсы дубабызды кабыл кылат, бул Алланын иши. Бирок араларыбызда мен көп көрүп жүрөм. Мына 15-20 жылдан бери ушу дин кызматында жүрөбүз, бир туугандар. Башыбыздан кандай кыйынчылык күндөрдү өткөрдүк, революцияларды өткөрдүк. Ошо революция күндөрдө билем, ушул жерге мен деген байлар, мен деген чиренгендер, койчу, молдоңду төртүнчү сорт адам көргөндөр, диниңди бешинчи сорт көргөндөрдүн баардыгы мечиттен чыкпай калышкан, билесиңер. Ушул жерде Кудайым деле бир Кудайымды деп жүргөн адамдар камалгандарды көрдүм. 2 ай барып түрмөгө отуруп чыккандан кийин чуркап ушул жерге келип кудайлап калгандарын көрдүм. Урматтуу бир туугандар, биз ибадат кылыш үчүн сөзсүз түрмөгө отуруш керекпи? Намазды үзбөй, намазды каза кылбай окуш үчүн сөзсүз башыбызга кырсык келиш керекпи? Башыбызга ушул киши көтөрө алгыч кайгы келиш керекпи? Баардыгыбыз ойлонолу да, бир туугандар. Баардыгыбыз ушул жерлерибизде Алла Тааланын астында жардам сурап: «Кудайым, мени намазды каза кылбай турган кыл, намазды карегимди кандай сактасам, ошондой сактай тургандай мага күч кубат бер. Алла Таалам, мага намазга жардам бер. Мен сага эң жакын болгон ибадат бул намазда болот экенмин, өзүңдүн жакын пенделериңен кыл», — деп Алла Таалага жалынып жалбаралы, намаздарыбызга бекем бололу. Алла Таалам намазды таштап, динден алыс болгондон Кудайым сактасын. Акыркы 10 күндүктө, урматтуу бир туугандар, дагы бир жолу ычкырыктарыбызды байлайлы, дагы бир жолу түндөрүмдү тирилтем деп хатым курандарга туралы, курандарды баштан аяк өзүбүз хатым кылалы, дуба кылалы, Алла үчүн отуруп алып ыйлайлы, бир тооба кылалы, эч ким көрбөгөн жерге келип Алла Таалага жалынып жалбаралы. Кудайым, иншалла, рахат күнүндө кылган дубаларыбызды Кудайым эртең эч кимди кыйынчылыкка калтырбасын. Бирок тагдырыбызда бир кыйынчылыктар болсо, ушул дубаларыбыз жаныбызга келе турган болсун. Алла Таалам баардыгыбыздын ибадатыбызды кабыл кылсын.